Жалпы финалистер барыңыздарды алтыншы кабинетке чакырабыз. Жалпы финалистер өзіңіздерді тренерлеріңіздерге бергенікте жетінші кабинетке чакырабыз. Үшінші орынға қатысып жатқан Акишев Аманберди, Талас және жүлделі қарсыласы Бейшенбекұлы Алайбек Сашев. Рахаттар жалпы бұйырмандар болды қоштап отырады. Спортчилеры,
Грек-рим күрөшү боюнча Азия чемпионаты кадеттер арасында Иранда биринчи жолу өткөндө Азияга биринчи барган балбандардын бири Алишов Аманберди 38 жашында күрөшүп жатат. Колдоп кош көтөрөбүз. Көптүк кочом балдар. Көптөгөн эл аралык мектептердин жеңишчиси 23 жаштар арасында дүйнөнүн катышчусу Бейшенбе болду Талайбек. ФШЛ Арыт облусу. Азыркы кеңеште 55 салмактагы жеңишке ээ Алтынбеков Каниер Талас.